Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, подписчиктер! Кандайсыздар, тынчсыздарбы? Жакшы салып туруп дегенде, бүгүн 21-июл, Болоткан айыл өкмөтүндөгү Байман Батыр базарындагы Финка банкта курс ушундай: доллар 82,5, сатуу 83,5, евро 84,5, сатуу 85,5. Бүгүн сүйүндүрүп атат го, рубль 1,41 экен. Айыл банкта доллар 82,83, рубль 1,40, сатуу 1,50. Компаньон банкта доллар 81,82, евро 82,5, 83,5, рубль 1,40, сатуу 1,48. Ошол, достор, каналга катталабыз, классты басабыз, башка группаларга дагы, Москвадагы группаларга дагы жөнөтөбүз. Себеби дегенде, Москвадагылар аябай көргүсү келет, билгиси келет, аларга жеткирип турган эч ким жок. Мына, өзүбүздө Кызыккыя Кадамжай, ушу Баткен облусундагы валюта курстарын эч ким тартпайт экен. Ошого мен колдон келишинче тартып атам. Ошол мээнетибизди баалай кетиңиздер. Сиздерге класс басып, каналга катталыш оңой, а бизге болсо ошондой кылганыңыздар өтө маанилүү. Рахмат чоң.